Ошарын айланып өткөн чоң жолдо Кытай тараптан жүк ташып келе жаткан Жифан үлгүсүндөгү машине жолдун үстүнөн өткөн диаметри 1 метрлик темир түтүктү илип кеткен. Жыйынтыгында Оштон Жалал-Абадка багыт алган Nexia үлгүсүндөгү унааны басып калып, 2 адам каза болгон. Окуяга күбө болгон Мамат Абдипатаев буларды билдирди. Анан кийин эле мына машиналар өтүп калды. Өтүп калганга биз таң калдык. Анау жер кантип өтөт э бул жолго тийип калбай депчи. Анан эле мына качыгы эле бир түк дегенде жуук болду да, чыгып эле бул карады. Э аке деди анау машинаны басып калыптыр деп эле жүгүрүп кирип балдарга биздики. Жүгүрүп кирип анан машинаны жана пикап бар да тез жардам көрсөтүп турган. Ошону айдап чыгып барышып анан кийин баягы элдер турбаны көтөрдү. Немени анан машинанын артка түртүп чыгарып анан булар барып баягы экөөнү сыгып калган экен. Анан эшиктерин кесип чыгарып анан булар чыгарып беришти. Кырсык Кара Суу районунун аймагында болгон окуя болгон жерден 200 метр аралыкта өзгөчө кырдаалдар министрлигинин бөлүмчөсү жайгашкан. Ал жерге куткаруучулар барганда унаанын ичинде 5 адам болгон. Шопурдун жана алдыда отурган дагы бир кишинин сөөгүн машинеден чыгарылып, арттагы жаран жана 2 жаш бала ооруканага жеткирилген. Өкө астындагы өкө жансыз экен, аркасындагы бир келин 2 жаш бала, дагы бир бала экен. Булар эшикке түшүрдүк аларды. Кырсыкка себеп болгон оор жүк ташыган унаа Кытай тараптан келе жаткан экен, бирок кайда бара жатканы азырынча так айта элек. Жүк тартып келе жаткан унаанын айдоочуларынан маалымат алууга мүмкүн болбоду. Кырсыкка учураган машиненин бийиктиги 5 метрге жакын. Анын артынан да ушундай эле дагы 2 чиркей ичи бар унаа келе жаткан. Оор жүк ташуучу машиненин айдоочусунун бир тууган агасы Наби Кулмашев буларды билдирди. Өзү анда шок болуп эле эмеде машинада отурат. Бул Кытайдан чыгып атканда Кытайдын 2 машинасы алдынан аркасынан сопровождение кылып узатып койгон экен. И плюс айтыптыр, сен Кыргызстанга жетип атканда бул говорит, сени дальше алып кете турган эмеге өткөрүп коет деген. Мынау жерге келгенде эски мына гайлердин эмелердин бул эме кылганы шалакылыгы да говорит деп токтотуш керек. Азыр эми мына укам бул өзү мына ал жакта бул жакта эме болуп атса гайсы бир жака алып кетип атат, таможня бир жака алып кетип атат, машинага салып эле алмак салмак азыр мына бирөөсү алып кетти. Бажы кызматынын жүктөрдү коштоп жүрүүчү атайын бөлүмү бир аймактан экинчи аймакка жеткирүү боюнча иш алып барат. Транспорт министрлигинин Ош аймактык башкармалыгынын башчысынын орун басары Нуртилек Алымбеков айдоочулар өз билемдик менен кетип калгандыгын, уруксат кагаздары толтурулбаганын айтууда. Эркештанга Каратай постуна бул таразага батпаганына байланыштуу бүгүн биз бул машинанын эмеге мобилдик группанын таразына тартмак болгонбуз. Бунун спецрасчение бизден буларга берилген, бирок толук бүтө элек болгон. Эркештанга батпаганыбыз биз бияктан тартмак болгонбуз. Анан бул машиналар кечинде токтотулуп бүгүн тартыпта биз буну тартабыз деп атканда ошол айдоочу чыгып айдап кетип өттү. Биздин балдар таппай калган чыгып баягы ишмен алмашып атканда. Ош облустук жол кайгыл кызматы жолдун бир багытын баарын ээлеген оор жүк ташуучу унаалардын алды артынан коштоо менен жүрүшү керектигин айтууда. Бирок транспорт министрлигинин да бажы кызматынан да жол кайгылуучуларга эч кандай кат келип түшкөн эмес. Окуяга байланыштуу Ош облустук ички иштер башкармалыгы тиешелүү экспертизаларды дайындады. 2 адамдын өмүрүн алып 3 киши жабыркаган кырсык учурунда электр чуалгылары үзүлүп трансформатор талкаланган. Даткабек Шабданбек уулу, Жуманасыр Сапанов, Азаттык, Ош.